Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Мир Махмутов айыл аймагында жайгашкан Үчбай кафенин жанына келдик. Тактап айтканда, Кудурет эке келдик кайрадан. Бүгүнкү чыгарылышта ушул ат дагы сатууга чыгып жатат, тору кашка. Бул аттын мүнөздөмөсүн, жашын, толук адресин сурап билип беребиз, туугандар. Баасы сөзсүз түрдө айтылат. Чыгарылыш жаккан болсо, класс деген белгини басыңыздар. Ал эми ат жаккан болсо, сөзсүз түрдө Кудурет акеге байланышка чыгасыздар. Анда баштасак, бисмилля. Кудурет аке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Иштер жакшы беке? Жакшы, кудай. Ден соолук? Аллага шүгүр, биз жакшы, иншалла, тынч. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу айтып кетиң эми. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу: аттын жашы 8де. 8 жаш. Бир ат чыгат, а? Ушул ат чыгат? Ооба, бир эле ат чыгат. Бул аттын улагы кандай эми, кандай эле буга чейин? Улагы тамай, кудай кааласа. Улагы тамай, а? Улагы тамай. Кааласа, улагын чабып берейин, улак жок азыр ысыкта. Улагы тамай, алган адам жыгайт. Породасы чисто карабайыр. Чисто таза карабайыр да. Мына кирпич жака өтөлүчү, бир аз жарыгыраак, ошол жерден жакшы чыкса. Өзүбүздүн эле таза кыргыз жылкыларынан. Кыргыз жылкыларынан, карабайыр. Анан үйрү, улагы бар жогу бар. Бардыгы бар, жоош акырмаган. Кетем десе, жаш балага эми 6 жашар бала мине берет, бирок улагы өтө күчтүү. Улагы жакшы дең. Ооба, катта жыйындарда жүргөн. Буту колун көрүңүздөр, буту колу таптаза экен, а? Колу таптаза. Кара туяктардан мынакей, туугандар. Такасын жаңы. Арткы сол буту, анан алдыңкы сол туяктары ак экен. Кашкасы дагы өтө алиги келишкен, а борсок кашкаларга да окшоп келет экен, жакшы. Анан муну Жашы ошондо? 8. 8 жаш. 8ге толду. 8ге толду. 8ге толду, өтө. Аса күчкө толгон маал экен да. Ооба. Машалла. 4 жашынан бери улакты чабып жүрөт. Кудурет ака, каерде жүргөн ат бул, кайсыл жерлерде чабылып жүргөн буга чейин? Жалал Абадта Шамал Сай деген. Шамалды Сайда чабылган бекен? Шамал Сайда чабып жүргөн. Күчтүү палбандар чабып жүргөн. Муну өзү кымбат айтты эле, өзү совсем кымбат айтты эле мага. Анан экөөбүз мындай өтө жакынбыз да мындайчы. Кары болду, сага берем, сончалык бир ат сурасаң, ат сийдиги бербей да, болду, ал, ал деп, жакса деп, анан неме кылып берди да. Бою канча чыгышы мүмкүн? Эми 65 чыгат, 60ка гарантия бере беремин. Себеби алган адамчы кийин 5 сантиметр чыгып калса, сүйүнөт да, рахмат депчи өзүнчө. 60ка жооп бересиз? 60ка жооп. 65 чыгышы да мүмкүн. 65 чыгат өзү. Чыгышы да мүмкүн, а? Ооба, чыгышы да мүмкүн. Анда аттын өнөрүн бир көрөлү. Бирок Биринчи турат кыйладан бери. Суу эме чапканга болбойт тең, а? Болбойт, эми элдер турат. Бир эки кыска кыска көрсөтөбүз бирок, а? Азыр мындай кылыңчы, мындай бир оңго солго поворотун. Жаш бала бар, мынакей, ат издегендер үчүн, чисто кыргыз жылкыларынан издегендер үчүн, достор, жакшы ат чыгып атат бүгүнкү чыгарылышта Кудурет акабыздан. Сөзсүз түрдө көрсөңүздөр болот, кандай ат экен. Тору кашка, цвети да өтө жакшы, тез ат экен, а? Ооба, сразу тез. Бул просто азыр ысыкта, анан Ушундай токтотуп туруңуз. Турган да иште, көрдүңбү, сразу терлеп кетти. Жебичи, ден соолугу тышына чыгып турат, а? Жайгы жайында. Мынакей, көрүңүздөр, жооштугу. Жооштугу өтө жоош, караганга жаш балам кара берет, такага жоош. Машалла. Анан бул аттын үйүрү кандай болгон экен убагында? Үйүрү 2 жыл, 3 жыл үйүрүдө жүргөн экен. Жүргөн бекен, жакшы караган бекен. Мен көзүм менен көрбөдүм, бирок эми алдабайт, өзүнүн акелери тааныш. Жакшы. 2 жыл, 3 жыл үйүрүдө жүргөн деди. Улагы, самый главный, улагы четкий. Улагы жакшы. Гарантия, кудай кааласа. Машалла, мынакей, мүчөлөрүн, буту колун көрүңүздөр, кандай ат экен, достор. Тездиги өтө тез. Дуалга барыштары дагы жакшы болду да негизи, а? Жүрөк бар экен да, мынакей. Крышага чыгып кетпесин эми, Кудурет аке. Ооба, койсоң, чыгып кеткидей. Так, тору кашканын кайманаты кандай экен, бар бекен негизи, коюшуппу? Мына кайманатыны кое элек экен. Кое элек, э? Алган адам, кудай кааласа, жакшы ниет менен, жакшынакай кылып, өзүнө жаккан кайманат коюп алат да. Машалла, мынакей, аттын жанына барайын. Кашка бактарын көргөнчө, мынакей, баасына келели эми, Кудурет аке. Баасын, Кудай буюрса, өзү жөндүрөөк алдым, жөндүрөөк коем. Баасыны 4200. 4200 доллар. 200 доллар. 4200 доллар. Жакыны. Жакыны. Азыр жол кирасын өтүп берем. Өтүп бересиз. Ооба, өтүп берем. Чисто карабай. Чисто карабай, достор. Алган адам жыргайт, Кудай буюрса. Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге ушул өзүбүздүн ат менен көп жылдардан бери иш кылган Кудурет аканын тору кошко атын көрсөтүп өттүк. Бул ат кандай ат экен, негизи эле ден соолугуна, улагына, үйүрүнө жооп берет экен ээси. Сөзсүз түрдө жакса байланыш ачып көрүңүздөр, кандай ат экен, келип жеринен көрүңүздөр. Ат издегендер үчүн көптөгөн улакчылар жакшы аттарды сурап атат. Негизи эле WhatsAppтан деле, телефон чалуулардан деле жакшы ат экен, мен ушул атты сунуштайт элем, келип көрүңүздөр. Бүгүнкү чыгарылышта ушу тору кашка тууралуу маалымат бердик. Чыгарылыш жаккан болсо, класс деген белгини басыңыздар. Сиздерде дагы ат болгон болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар, байланышып, жеринен барып тартып, атыңыздар тууралуу жакшы маалымат бергени аракет кылабыз. Анда жыйынтыктайлы, а? Ооба. Бүгүнкү чыгарылыш менен соңуна чыкты. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнчө аман туруңуздар.